Ушу салык кызматынын башчысы боюнча тескеме чыкканда мен аябай сүйүндүм. Мына, салык кызматына ушу салык кызматында иштебеген адам келатат депчи. Өзгөчө сүйүндүм, Алмамбет Насырканович, сиздин аты жөнүңүз чыккандачы. Эмнеге дегенде, мен муну далилдеп да берем. Сизде эрк бар, сиз бизнес чөйрөсүн да жакшы билесиз, аралашып калгансыз, билесиз. Эмне кылам десеңиз, кыласыз. Аны баягы орустар айтмакчы, защищать да эте аласыз да. Ошондуктан мен ойлойм, сиз бул кызматта жакшы жакшы ийгиликтерге жетишесиз. Мен ошону сизге каалап кетем. Экинчиси, могу мыйзамдын тегерегинде болсо, биринчи окууга келгенде башы чынында чачыбыз тике турган, баардыгыбыздын тиктен тик туруп, баардыгыбыз, мына, өзүңүздөр уктуңуздар, 123 сунуш кириптир депчи. Мына, азыркы редакциясында колдоп берсе, бунун чындыгында болот. Эми үчүнчүсүнө өтөйүн. Эң негизги каалоо тилегим сизге: бизде Кудай бар, Кудайдан кийинки эле салык кызматынын башчысы, анан кызматкерлер. Ошондой түшүнүк бар да биздечи. Алмамбет Асырканович, азыр мына өзүңүздүн баш сөзүңүздө айтып кеттиңиз: цифровизация, контактты жоебуз, тияк бияк. Дагы бир нерсени жоюңчу, ушу Кудайдан кийинки эле биз дегенди токтотуңчу салык кызматынын кызматкерлери боюнча, макулбу? Ошону биринчи ирет. Анан экинчи ирет эл журтка дагы маалымат бериш керек. Дүйнө жүзүндө салык төлөбөгөн нерсе бул эң чоң кылмыш. Ким салык төлөбөсө, ал чоң кылмышкер. Биз ошону азыркы күнгө чейин түшүнбөй атабыз да. Эл качан ушуну дагы түшүнсө, Кудай буюрса, салыкты баардыгы эле төлөйт. Төлөбөй 30 жыл келдик, төлөбөй жыргап жүрдүк, мына, туурабы? Мына, эми убакыт келди. Бизге мамлекет ушунча берди, биз да эми мамлекетке беришибиз керек дегендейчи. Ошондуктан, Алмамбет Насырканович, ушу баягы түшүнүктүрүү жумуштарын көбүрөөк жүргүзүңүз. Анан цифровизацияны мен дайыма ырдап келем. Цифровизация эле, цифровизация, цифровизация. Мына, сизде жакшы опыт бар. Ошол эле Россияда азыр номер один налоговый, туурабы, по цифровизации. Ошол жерден эле, не надо велосипед придумывать, ошол жерден эле көрүп киргизсек, баардыгы ордуна келет. Ийгилик каалайм, аманчылык болсун. Баардыгыңыздарды жаңы жылыңыздар менен, келе жаткан куттуктайм. Рахмат.